Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Баарыңыздарга белгилүү болгондой, бүгүн Кыргызстан көк бөрү курама командасы, көкпар курама командасы финалдык беттешти өткөрдү. Кудай буюрса, биз ойлогондой болду. Финалдык беттеште көк бөрүдөн жеңдик. Көкпарды өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакшы оюн болду. Эми бир калыстын туура эмес чечиминен мен сиздерден суранам, ушу жаман комментарий калтырып, ошол эки элдин ортосуна бир бүлүк салбаңыздар деп. Оюндардын баары, кудай буюрса, алдыда, дагы дагы жакшы жакшы күндөрдүн баары алдыда. Буюрса, биз көк бөрүнү өнүктүрөлү деген чоң ой пландарыбыз, максаттарыбыз бар. Азыркы кадамдарыбыз абдан жакшы, өзүнүн жемишин берди десем жаңылбайм. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, биз Кыргызстандан 78 ат алып келип, Америка Кошмо Штатына, Россияга, Кытайга, Өзбекстанга биз көк бөрү ойногон аттардын баарын бердик. Ал аттар жөнөкөй аттар эмес, биздин Кыргызстанда ойногон жогорку лиганын мыкты мыкты аттарын биз бердик. Оюн, көк бөрү оюну жогорку деңгээлде өттү. Өзгөчө көчө болгон, мисалы, Америка, Туркия беттеши эсеп 1-1 болуп, көк бөрү көчмөндөрдүн тарыхында биринчи буллит болду, абдан жакшы. Ошондой эле Өзбекстан, Россиянын оюну укмуш. Эми эң негизгиси, мен баарыңыздарды ошол көк бөрү жеңиши менен куттуктайм.